Kulak sizde. Salaman Suba. Kudayağa şükür. Assalamu aleyküm deseniz Sibir Tuğ Hanım. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah berekatuhu. Ya benim sorum var elerim. İyi. Bana bizde mi Coca-Cola iş atalık ko? Ola. İş atkan Coca-Cola kusunduğun nazvanyası. Kuday yok dediğim de düşündürek de. Bu şey yoktuk da. Anan o sol için böyle kan çalıp ben geldi de sırayım dedim. Anan Adidas degen jada giyimde firma var ko. İyi. Giyimde. Ошонун Adidas деген жазууну манисени андагы түшү кийгенге болбойт дейт да шарият жолундагылар ушунтай айтып улуттук. Ошолор кандай карайт? Түшүнсөңүздөр сурайлы деген. Рахмат бир тууганым. Coca-Cola'nı жанагыда арабча жазылган Coca-Cola деген жазууну тескерин окусаңыз Makka жок, Muhammed жок деген сөз. Анан бирок андан арам болуп калбайт, анткени алар ошону Makka шаарын жаман көрөт, ансыз эле жөөттөр пайгамбарды пайгамбар деп тааныгысы келбейт, ошондуктан ага маани бербейт, анткени пайгамбар тирүү көзүндө пайгамбарыбызды пайгамбар деп мойнуна албагандар менен деле пайгамбарыбыз алар менен тынчтык ынтымак мамиледе болгон, алар менен соода саттык кылган. Болгону Coca-Cola'nı ичкенден көрө өзүбүздүн башка бир суусундук ичсек өзүбүзгө пайда болот деген маани. Анан жанагы Adidas дегендин кантип кандай мааниси бар экенин мен биле албайм, бирок өзүбүз кандайды кийип эле жүрөбүз, ага маани бериштин кереги жок. Бирок жанагыда ачык эле мисалы үчүн мен геймин, же болбосо мен лесбиянкамын, же болбосо мен акмакмын деген жазуулар дагы бар экен да биздин шапкаларда, кээ бир жанагыдай бир штандарыбыздын чөнтөктөрүндөчү. Мына ошолор жазуулар чыгып калса, аларды кийбегенге аракет кылыш керек, кийбеш керек. Ал эми беркинде биз так билбеген, бирок мында Adidas деген атайын бренд болуп калган жанагы нерселерди, буларды Меркурий мисалы үчүн буларды мен ойлойм кийгенде зыян тийбейт, бирок мына ушундай маселе. Этиет болуп караш керек. Мисалы үчүн көбүнчө ошол жанагыда мусулман эметтер чыгарган бут кийимдердин таманында Аллах деген жазуулар болуп калгандар интернеттен көрүп атабыз. Ошондой болгондо тыюу салынат. Бирок мен билгенден эки нерсеге тең андай тыюу жок. Ассалам алейкум сурагыңыз. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен суроом тамак тууралуу да. Мисалы кээ бир десерттер, кээ бир европейский тамактар дегендей болот го. Ошондо шараптарды, бирдемкелерди кошсо, алкоголдук ичимдиктерди, анан бирок анын мындай маскватаган абалы жок болгондо кандай болот мындай өкүмү? Бүттүбү сурооңуз? Ооба, негизи ушул тамактануунун туура жолдорун айтып берсеңиз деген. Рахмат бир тууганым. Мисалы үчүн азыр кээде жана койдун этин койду союп анан койдун этинен сорпо бышырганда, шорпо бышырганда ошол кайнатканда эт жумшак болсун деп ошого арак куюп койгондор да бар экен. Албетте бул туура эмес, оокат арам болуп калды. Мас кылбаган күндө да арам оокат болуп калды. Ошондой эле жанагыдай бир коньякка кошулуп койгон, кээде мисалы коньяк жанагыдай эмеге шоколадтарга куюп койгондор бар. Андан сырткары жанагыдай бир торттору мисалы үчүн жанагыда жасаганда аракты куюп ошол жакшы жанагыдай бир мындай бир сиңет экен десе айтор, арам ичимдиктерди кошкон учурда тамактын баардыгы арамга айланып калат, аны жегенге болбойт. Бул шарият боюнча туура эмес. Маселе урматтуу бир тууганым, адам колдон келишинче таза адал оокаттарды тандап жегенге аракет кылыш керек, анткени таза оокат бул адамдын дубасынын кабыл болуусуна өбөлгө. Андай болбогон учурда биз күнөөкөр болуп калабыз. Ичкен тамагың арам болсо, кийген кийимиң арам болсо, жаткан жериң арам болсо кайдан дубаң кабыл болсун деген пайгамбарыбыздын осуяты бар. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум азаке. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Менин төмөндөгүчө суроом мындай азаке. Кадимки улуттук тамак кымыздын канчалык деңгээлде бул шарият жолдор алат? Мындай арам адал деген сыяктуу. Улуттук тамак дегенде бул башкырларда деле кымыз бар, казактарда деле кымыз бар, ошого жалпы эле кыргыздарга таңып койгондо аны кыйыныраак маселе. Бирок кандай болгон күндө дагы, урматтуу бир тууганым, кымызды арам дегенге болбойт. Анткени ал жылкынын сүтү, жылкынын эти дагы адал, сүтү дагы адал, ошо кымыз дагы адал. Бирок кымызга мисалы үчүн кээде наабат кошуп, кант кошуп, бал кошуп, мейиз кошуп аны ачытып бир канча күндөр тиги сандыктын астында сактап, жүктүн астында, андан кийин кымызды тунутуп, анан кымыздан тартылган арак, тундурма арак дегенди алып чыга турган болсо, ал мас кыла турган болсо, бул убакта бул арам болуп калат. Анткени бул кымыз эмес, уже кымыздан тартылынган ал жанагыдай ичимдик болуп калды. Ал эми кымыздын өзүн ичип жүрөбүз, кудайга шүгүр, мынакей ажикенин кымызды тамшанып ичебиз, ажикеден жайлоодон келген кымызды, андан сырткары мына
Көк жаңгактагы жанагы кымызды жакшы чебеси жол жерге барганда, мына айтор кыргыздын кымыздарынын бардыгы жакшы. Эгер ачуу кылбай жакшылап уштап, жакшылап бышкан болсо, кымызды ичип, азыр мынагы азыр аэропорттун жанында улак чапкан жерде дагы бир кымыз бар. Бир алайлык бир туугандар кылып аткан кымыз, мына ошондой ичип көрдүк, абдан жакшы кымыз ушу бүгүнкү күндөрү бар кымызды. Атайын барып арызып ичкенге дагы аракет кылып атабыз. Деги эле кымызды арамдап айтканга болбойт. Урматтуу бир тууганым. Алло. Kulak sizde. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Bir cumadan beri çalayım çıkarttı ile rastelen çıkarttı ile biz. Çe bir cumada bir yol çıkarız da biz kanday günü gözü oturgan cediniz yok. Çok. Aytınız. Ya burunki cumada çalmayı alattayız mı? Hı hı. Biz no krabuoy palskada ceyiz de buzakta çoş ol ceyenge bulavu. Ondan balıktın ikrasın. Kızıldarın ceyenge. Болот, аны дагы жесеңиз болот, муну дагы жесеңиз болот. Нанга сүйкөп да жесеңиз болот, жөн да жесеңиз болот. Бардыгы адал, эч кандай арам жери жок. Шарият ал нерседен тыюу салган эмес. Ал эми жанагыдай крабовый палочка дегениңиз боюнча кээ бир алымдардын пикиринде макру деп айтылса, бирок азыркы учурда иттифакан бардык эле алымдар ал адал жегенге болот деген фатвага өтүштүрмөктү бир тууганым. Thank you.